республиканы гүлдетип, Фрунзе шаарын бир мыкты шаарга айлантып, жапжаң кылып койгонду рахмат айткандын ордуна ошону күнөө коюп, бул кызматтан кыянатка деген ичип жеп алат деген сөз жок. Кыргызстан эле борборусунда жакшы болсун деген жасаганым үчүн ошо ЦКда отурган чоңдор деп мени дубалга такап, эмне үчүн сен ошо борборду сен ак мурамырын каптаттың деп күнөө койду. Бул киши күндүр түндүр иштеген кишиге эч качан бир баягы ооруп сыктап же болбосо больницага жатып, Бул кишинин эмгеги зор. Мындан да башка эпитет барбы? Андан да зор деген. Өзүнчө бир мамлекет, Кыргызстан деген мамлекеттин коммунисттик партиясынын биринчи секретарын коммунисттик партиянын катарынан чыгарып коет деген эмне ушул? же болбосо бир баягы поликлиникадан чыкпаган, курорттон да чыкпаган кишилердин катарына кирчимесин. Үйгасы берди, анан үй болу деди. Мына биякта анда бул атасы турган үйдө турчубуз барбыз. Үйгө да кирген жок, көрүп эле анан моякты көрүп туруп эле машинеге отурду да кеттик деди. Жумуштан кетип, тебелеп, тарпын кетирип дегенде, ыза кылышып. Анан партиядан чыгарып атса ошону тоготкон жок, билгискен жок. Жыл бою отпускасыз небір жылдары иштеген кишилердин бири эле. Менимче математиктерден дагы, же болбосо статистиктерден дагы мыкты цифра дегенди бул ушунчалык мыкты билген. Кызматтан түшүп теппилеп атканына карабастан эч тоготпой өңү татынакка ушундай элдин арасында жүрүп туруп, мына Москванын өзүнө барып актанып берип кайра партияга турат деген кандай да ошондой эмес. Акасы тияка эки этаж үйү бар, үй укмуш деп жазыптыр. Кел үйгө да кирбей койбоду. Мен үйдү ачтым, мына үйдү. Мына жер кандай болду эле, ушул жерден сен менин тилимди албай койдуң деп ал кезде мен деп айтып тура болсош, могу жерде мен мындай деп айттым эле, сиз менин тилимди албай койдуңуз, башкача болмок деп. Бүтүндөй бир эпоханы, бүтүндөй бир доорду тыкандык менен, өтө чоң тыкандык менен, окумуштуу академиктин тыкандыгы менен жазып калтырып кеттим. Ушул абдан сүйүнөт. Бир 1985 жылдын ноябрында дээрлик чейрек кылымдык биринчиликтен кийин Кыргызстан коммунисттик партиясынын биринчи катчысы Турдакун Усубалиев кызматтан алынды. Формалдуу түрдө ага пленумдун катышуучулары добуш бергендигине карабай, чечим иш жүзүндө борбордук комитетте кабыл алынган эле. Компартиянын Москвадагы борбордук комитетинин ошол кездеги жетекчиси Михаил Горбачев баштаган команда үчүн бул окуя өздөрү ишендиргендей жаңыланууга, анчейин элге жакпаган реформаларына карата жол эле. Бирок республикадагы баардык тармактардагы жетишкендиктерге, анан калса секириктирге карабай, Турдакун Усубалиевди кызматтан кетиришти. Анан адатынча аны караламай, өгөйлөмөй, куугунтуктамай башталган. Эми ушул жерден кайрадан бир аз артка кылчайып, Усубалиев башкарган 24 жыл, 5 ай жана 24 күндөгү аткарылган иштердин айрымдарына гана токтолоюн. Анткени баарын айтууга дагы далай мезгил керек. Улуттук филармония, борбордук ала тоо аянты, мамлекеттик улуттук тарых музейи, башында өкмөт үйү катары салынган азыркы жогорку кеңештин имараты, улуттук китепкана, Манас эл аралык аэропорту, Кооператив атындагы көркөм сүрөт музейи, Жеңиш аянты. Бул имараттарсыз Бишкек шаарын элестетүү мүмкүн эмес. Анын баары
чейрек кылымга жакын Кыргызстанды жетектеген Турдакун Усубалиевдин өз элине бизге калтырган зор белеги, тагыраагы көп сандуу мурастарынын бир гана бөлүгү. Турдакун Усубалиев Советтик Кыргызстанды 1961 жылдан 85 жылга чейин, башкача айтканда, дээрлик чейрек кылым башкарды. Ошол чейрек кылым дүйнөлүк тарыхтагы эң ири держава болгон Советтер Союзунун, анын ичинде албетте Кыргызстандын дагы экономикалык, саясий жактан да эң бири гүлдөгөн, баары кыялданган коммунизмдин доору эле. Бул доорду айрыкча ошол 60 жылдарды Советтик империянын жеткенчеги деп баа беришет. Ал эми ошол 15 республиканын бири болуп жашаган Кыргызстан үчүн Турдакун Усубалиев башкарган чейрек кылым кыргыз маданияты менен экономикасынын жылдыздуу жылдары. Бүтүндөй Союзга гана эмес, дүйнөгө аты угулган жемиштүү да, жеңиштүү да мезгил болгонуна азыр ким шектенет? Ал эми профессор Осмонакын Ибраимов Турдакун Усубалиевдин доорун өз эмгектеринде күмүш кылым деп мүнөздөйт. Бул мезгил стабилдүү жана ыкчам экономикалык жана маданий өнүгүүнүн жылдары. Кыргызстан Союздун бюджетинен жардам алып жашаган чабалы республикадан Союздун казынасына өз салымын кошкон, өзүн өзү баккан республикага айланды. Эң негизгиси, биздин өлкө энергетикалык жактан толук бутуна турду. Атап айтканда, азыркы энергетикалык токтогул баштаган ГЭСтер курулду. Бишкектин жылуулук электр борбору ишке киришти. Кадамжайдагы атактуу сурма комбинаты, Бишкектеги Ленин заводу, Канттагы цемент заводу, айтор айта берсек, курулуштун өзү эле бир китеп болчудай. Албетте, Турдакун Усубалиевдин зор салымдардын бири Бишкек шаарынын ак мрамор менен кызыл гранитке оронгон борбордук аянты. Бул аянт азырда биздин сыймыктануу сезимибиздин символу. Бирок кызыгы улуу инсан ал үчүн сыйланбай, тескерисинче жазаланган экен. Ошол борбордук аянтты кайра кургандык үчүн Москванын катуу жемесин угуп, оорлук же жемекейлик, жалкоолук же артта калуучулук үчүн эмес, дал ошол чектен тыш аракетчилдиги, Фрунзеге жаңы замандын шартындагы чыныгы борбордун кебетесин бергендиги үчүн кызматтан кеткен. Мына Советтер Союзу 91 улап кетпедиби? Мунун негизги себептеринин бири ошо Москванын өзүндө, ошо ЦКнын ичинде, борбордук комитетте, Кремльде мындай айтканда, ошол жерде ичинен ирүү дегенде маселелер башталганда. Мына Турдакун Усубалиев жана эскерүүдө жазат да. Ошо дейт, Бакуда борбор шаарды оңдоп, укмуштуудай имараттар салса болот. Ташкентте салса болот, Алматыда салса болот. Башка борборлорду айтпай эле койду. Бирок бизде Бишкектин борбор шаарын жөн эле эскирип калган тамдарды, эскирип калган мекеме жанакы имараттарды бузуп, ордуна Кыргызстан эле борборусунда жакшы болсун деген жасаганым үчүн ошо ЦКда отурган чоңдор дейт, мени дубалга такап, эмне үчүн сен ошо борборду сен ак мраморун каптаттың деп күнөө койду дейт. Мен айтканым ошо болду дейт. Бизде мрамор көп, сары таш деген бүт Союзга таратып атасыз. Ошонун бир бөлүгүн Кыргызстанга кыра көрбөйсүңөр дегенде сөздү айттым деген сөздө эмне жатат? Бул жерде ошол кездеги ЦКнын ичинде империалисттик деп айтпай элечи, бирок ошол кездеги шовинисттик көз караштар, өзүнүн гана көмөчүнө гүл тартуу. Эл арасында сөз болду, элдин көпчүлүгү колдошу Турдакуловичти. Ушундай экен. Бирок баягы Москваны билишти, Москва чечип койгон турбайбы, жаңы жетекчи болгон турбайбы деп эле, бирок элдин арасында сөздөр жүрүп, нараштырылып, бирок агысы көчөгө чыгуу, тиндемде деген көп жок болчу, оппозиция деген жок. Партия бир эле, партия менен айтса ошого деп көнүп калганбыз барыбыз, Сталинден жүрүп отуруп. Бирок ошондо биздин за болгонубуз эми жок деген ушундай эми 24,5 жыл иштеген киши болсо, жакшы сөздөрүн айтып,
белегин бербесе бирдемесин айтып, элди сүйлөттүрүп, кана айткачы кандай пикириң бар деп биз өзүбүздүн сөзүбүздү айтып бир ончакты киши. Анан жакшынакай бир узатып, гүл тапшырып, тинтип койсок деген жок. Жөн эле бир тиги бир кишини кубалап чыккандай эле болуп калды да. Анан бул да эчтеке эмес экен. Биз ал баягы түшүрүп коюп деле капаламчык. Анан балекеттик баары кийин башталбады. Көрсө башка пландар бар экен да. Булардын максаты Усубалиевди кызматтан гана алмак турган, муну жоготуш керек болгон экен да. Муну жоготуп, партияны чыгарыш керек, сотко бериш керек, түп тамырынан бери деп кээ бир жерлерде ошонушкен экен да. Анан кызматтан кеткен соң анан башталбады баардыгы. Кызматтан кеткен соң ойлогонбуз, эми айттым, жакшы деп эми тим коет эми деп пенсияга кетти да. Десек эле баягы комиссия түзүлө баштады. Москвадан киши келет, биздин СКдан кишилер келип комиссия түзүлөнү текшере башташты. Аябай касып атышат, бир жерде касып тапкандар ошо болду. Кийин ошо Усубалиев өзүнүн кызматын кыянаттык менен пайдаланган. Ушул мамлекеттен келип аткан акчаны туура эмес пайдаланган. Мисалы дейт, Ак үйдү куруп койгон дейт. Ак үйдү ошондо курган да. Тарыхый музейди куруп койду, циркти куруп койду. Жана спорт сарайын курган Кожомкул атындагы. Ала тоо деген аянтты куруп таштаган, баарыгын тиги мрамор кылган. Мунун баары баягы ашыкчылык, ысырапчылык, бул өзү мун пешкерек болчу. Кыскасы, республиканы гүлдөтүп, Фрунзе шаарын бир мыкты шаарга айлантып, жапжаң кылып койгонду рахмат айткандын ордуна ошону күнөө коюп, бул кызматтан кыянат кылган. Ичип жеп алат деген сөз жок. Ушундай туура эмес пайдаланган акчалар деп ошентип анан түшүп, артынан түшүп, ушуну аябай эле сүйлөштү да. Эми сүйлөгөндө дагы Москвага алып туруп сүйлөп ошол жактан чечип койсо бир жөн. Ушу биздин эле ЦКга тапшырып, анан эми жана партияны чыгарып атпайбы ошондон, партияны чыгарып. Эми өзүнчө бир мамлекет, Кыргызстан деген мамлекеттин коммунисттик партиясынын биринчи секретарын коммунисттик партиянын катарынан чыгарып коет деген эмне ошондук? Мындай болгон эмес, Кунаевдер башкаларын чыгарган эмес. Эми ошону чыгарган ким? Өзү баягы учетто турганда мына Фрунзе шаарынын 1-май райком деген бар да. Ошол жерде учетто турат экен. Ошонун секретары. Ошондо мен калп айтсам бир Богатырев деген бир иштеп калган. Ошол жерге устав боюнча алып барган ошо райком, ЦКнын бир секретары райкомдун бюросунда партияны чыгарып атышпайбы. Турдак Кузбаев чынында эле күтүлбөгөн жерден пленумдан мурун бюро болду. Бюрого Москвадан заптан жооптуу кишилер келди. Келгенде дагы келер эле күнү пленумдун астында бюро болду эле. Ошондо бюродо ушул маселелердин баарынын кемчиликтерди ушундай кемчиликтер бар. Ошондуктан биз ЦК КПССте оюбуз бар, ушу обновление кадр болуш керек деп ойлоп, ошо маселе менен бул жерге келдик деп ошондо айтышты. Эми Турдак Кузбаев ошондо 66 эле жашта болчу керек. Ошо 66 болуш керек. 66 жаш Турдак Кузбаевичке бул киши күндүр түндүр иштеген кишиге эч качан бир баягы ооруп, сыктап же болбосо больницага жатып, же болбосо бир баягы поликлиникадан чыкпаган, курорттон баягы чыкпаган кишилердин катарына кирчү эле киши. Жыл бою отпускасыз кээ бир жылдары иштеген кишилердин бири эле. Мен бул кишини жакшы билем деген себеби курулуштарда бир болуп жүрдүм, айыл чарбасында бир болуп жүрдүк, жаңы объектилерде бир болдук. Ошондо бул кишинин баягы ден соолугун, бул кишинин билимин, бул кишинин кишичилигин, бул кишинин кишиге, ар бир кишиге чоң дебей, кичинекей дебей мамилесин өз көзүм менен көрүп, абдан сүйүнүп бир жагынан, экинчи жагынан таң көрү баарыбыз жетекчилер ушул кишидей болсок деген ойду дайыма эле алып жүрчү. Себеби бул киши биринчиден абдан сыпайы киши эле. Эч качан бир кишиге үнүн көтөрүп, же болбосо баягы мушту менен столго бир коюп, же болбосо башка маселелер менен кишини баягы эми кишидей көрбөй мамиле кылганын көргөн жокмун. Эч качан.
Бул кишинин эмгеги зор. Мындан да башка эпитет барбы? Андан да зор деген. Мында бул кишиден кийин бул мамлекетти ойлогон, шаарды ойлогон. Ал мен эсептеп эле берейинчи, ошол бир учурда канча объект курулган. Ошол тарых музейи, жанындагы эле Ак үй, ошолдогу Аянт, азыркы мына Агропром, ошонун баары бир мезгилде курулган. Ошол эле мезгилде Орто Сай базары, Ош базары, Жеңиш аянты, Достук мейманканасы, Ленин библиотекасы, азыр Алымкул Осмоновдун атындабы, китепкана. Айпери айта берсе, ошонун астында эле филармония бүткөн болчу жаңы. Аэропорт Манас бүткөн. Мун баа жеткис да бул кишинин салымы. Бишкектин Борбордук бөлүгүндөгү улуу акын Алыкул Осмоновдун атын алып жүргөн улуттук китепкана. Анын мрамор жамынган имараты дагы Турдакун Усубалиевдин эмгеги. Ал кызматтан алынгандан кийинки жылдары ушул имаратка келүүнү салтка айланткан. Ал кезде китепкана Ленин атында болчу. Турдак Сош өмүрү экинчи өмүрү ошондо башталып атат. Бул киши мурун эле тың деп, кыйын деп, секретарь иштеп жүргөн көрсөк, жумуштан кетип, тебелеп, ушинтип тарпын кетирип дегенде, ыза кылышып. Анан партиядан чыгарып атса, ошону тоготкон жок, билгискен жок. Кантип тоготпосун? Эми ичинен күйүп аттыбы киши. Бир билгиспей, илгеркисине татынакай кийинип, татынакай басып, эл менен аралашып жүрүп, китептерин жазып, анан өзүнүн ак экенин акташым керек деп анан ошого турду. Ушунчалык эрки күчтүү экен, ушунчалык өзүн караган киши экен. Бул киши эми баягы өзүнүн тукумунда, канында болгон киши да. Бул кишинин бул Калгул Олуян тукумдары да Турдак Ысыбалиевич. Бул кишинин атасын мен көрүп калдым да. Усубал аксакал көрүп калдым. Бул киши атасы, бул кишинин атасы 100кө чыгып каза болду да. Ушу 90 ашкан жылдарында ат менип жүргөн мен көргөм да, Кочкордо бир убакыт. Şu tukumlarından da olsa uşunda yaşagan eken de көп жыл. Эми ушул ошентип 96-га чейин кетти. Ошол кызгасы өзүнө да карап, ушундай өзүн башкарып, өзүн эметип, намыстанып, эч нерсе алдырбай, анан жазгандап да мыкты билчү. Мыйзам дегенин баарын билчү. Ошо улам жазып, анан Москвага улам барып атып, жерде Москва тагыдан чече турган ЦКнын партиялык комиссиясы деген чечет да. Ошонун башына чейин кирип салом эсептеген киши бар болчу. Кыскасы ушунчалык эми айта албайсың, канча ошол күч кеткен, канча ошого аракет кеткен, канча жолу жүрөгү ооруду экен, аны айтпайт, ичинин сырын айтпайт. Ошонун баарын чыдап актанып келбедиби? Бир жылдан кийин актанып келип, анан кайра партиянын катарына киргизди. Бирок анын пайдасын көрбөй калды, себеби кийин Советтер Союзу кулап, бирок намысын кайра тартты да, ошондо биз таң калдык. Мына ушундай болуш керек турбайбы? Кызматта жүргөндө баары кыйын да. Кызматтан түшүп тепкилеп атканына карабастан эч тоготпой, өңү татынакай ушундай элдин арасында жүрүп туруп, ана Москванын өзүнө барып актанып берип, кайра партияга турат деген кандай да ошондо биз. Ошондо анан кыргыз элинин баа берди да. Бул баа жеткис киши экен. Чындыгында эле Олуян тукуму дегенге чейин барышты. Турдакун Усубалиевди жамандоо аракетинен майнап чыккан эмес. Кара санатайлык кылууну каалагандар анын Кочкордогу үйүнө чейин комиссия жиберип, анын атын жаманатты кыла турган кемчилик издешкен. Мен айта кетсем, Москвадан ошо 85-жылы кеткенден кийин ЦК КПССтан киши келди. Анан Корчоң Зарчанда биринчи секретарь эле бу жерде. Анан үйгө алып барып келчи, үйүңдү көрөт экен деди. Анан мен алып келип үйдү көрүп, үй кайсы деди. Анан үй бул дедим. Мына буякта анда бул атасы турган үйдө турчубуз баарыбыз. Үйгө да кирген жок, көрүп эле анан моякты көрүп туруп эле машинеге отурду да кеттик деди. Келип эле Корчоң Зарчка кирди да, машина даярбы деди, даяр деди. Сыртка чыгарып кетирди. Экөө эмне деп сүйлөшкөнүн билбейм. Машинеге түшүп баратып, акмактар экен деди. Таза кишини ушундай жазыптыр депчи. Акасы тияка 2 этаж үйү бар, үй укмуш деп жазыптыр да. Кел үйгө да кирбей койбоду.
мен үйдү ачтым, мына үйдө. Анан үйгө да кирбей койду. Ошондо атасы 105'te болчу. Эмне келиптир дейт, ошо Москвадан келиптир деп айттым. Ошо менин колуман кетти атасы. Тайтам. Ошондо мен ойлодум, таза киши любой жерде таза болот экен да. Мына бир мамлекеттин бир учук жибин албаптыр Тайкем. Мен Тайке кеткенде дагы биз Тайкени уят кылган жокпуз, бизди Тайке уят кылган жок. Ал эми эгемендүүлүктүн алгачкы жылдарында болсо Турдакун Усубалиев кайрадан саясатка аттанат. Анын мындай чечими калың эл тарабынан колдоого алынып, айтылуу легендарлуу парламентке келген. Биздин арабызда бир таланттуу гитара тарткан жигит бар болчу. Назарматов Даниэль деген. Бул Кыргызстандан чыккан биринчи гитара болгондо профессиональный гитарага кыргыздын жана күүлөрүн салып, ошого чейин белиптир. Ошол өзү Куланактан, Нарын облусунун Куланактан, ошо айылдан алдагы демократ болуп, эл колдоп, кулунубуз деп шайлап коюп, ушу келип атпайбы, жаш эле жигит болчу. Депутат болуп. Анан кийин ошондо депутаттар биз колдоп, жаштардан көтөрүш керек деп Акаев сунуш кылып, маданият министрине деп ошол жигит көрсөтүп өтүп кетти. Ошентип жана Назарматов легендар парламент депутатынан өткөн сагы кечсе тартип боюнча депутаттык бериш керек болчу. Анан министр болуп кетти, жап-жаш бала. Анан ордуна киши шайлаш керек да. Анын округу Куланактан, Нарын облусунан. Ошодон эле элдин баары эле баягы ким шайлайт деп бир нече киши барса, анан элдер айтыптыр, биз Усубалиевди шайлайбыз. Анткен себеби Турдак Усубалиев элдин баарына жардам кылды го, бирок бир жылдарда, 70-жылдарда СССР жогорку совет депутат болгондо ошо Куланак округунан шайланып калган экен, Нарын облусунан. Эми ал чоң округ болсо бир нече район. Ошондо Куланак деген мурун куурап жаткан эле боп-боз болгон тала болчу. Азыр барсаң жап-жашыл. Ошондо эл сураптыр, айран Турдакун Усубалиев деп аксакалдар Турдакун деп айтышты, жакшы көрүшүп. Ушул бизге мына Нарын дарыя биздин жаныбызда агып кетип атат. Биз дарыянын үстүндө турабыз. Топурагыбыздын баары шор, суу жок. Ушул эптеп Нарындан суу алып берип, бир көгөртүп бербейсиң десең, ошондо Турдак Усубалиев депутат наказ катары Москваны сүйлөшүп атып, Нарын дарыясынан килейген чоң насос станциясын куруп, укмуштай ушуга иштеп. Нарын дарыясын түзө сууну алып турган Куланак үстүнө чыгарып коюп атпайбы. Ошол жерден бир 30 миңдей гектар жер сугарылып калып, ушул жерде жап-жашыл. Ошонун эсебинен элдер окат кылып атышат. Негизинен буудай айдат, негизинен чөп, беде, жоңурчка айдашып, беде абдан кымбат болуп атпайбы сатканда. Ошонун эсебинен жашап, ушул убакка чейин алкыштарын айтат барсаң. Ошону эстеп турду, жакшы жерде калбайт деп. Бизди Куланакты гүлдөткөн Усубалиев болбоду. Биз кайра шайлап алалы. Биринчиден ошо кишинин эмгегин бала, экинчиден дагы бизге жардам кылат деп. А жерде 5-6 киши бар. Баягы немегеси демек. Анан эл колдоп туруп Турдак Усубалиевди 90-жылдын аягында, 90-нын башында шайлап койгонан бизге кошулуп калып атпайбы Турдак Усубалиев бир жылдан кийин. Анан мына ошондон баягы аралашып кеттик. Себеби өзүнүн эле кадрлар да бар эле. Абдан сыйлашып, урматташып, парламенттин көркү болуп калды да, аксакал, эң аксакал болуп калып. Ошол эки доордун парламентте болгон депутаттар арасында эки доордун залкарлары дагы болгон. Турдакун Усубалиев менен бир катарда ал кеткенден кийин республиканы жетектеген Абсамат Масалиев дагы бар эле. Албетте, Турдакун Усубалиевдин кызматтан кеткенден кийинки жылдардагы оор тагдыры дал ошол Абсамат Масалиевдин дооруна туш келгендигине карабай, экс биринчи катчылар ортосундагы сый мамиле сакталган дешет. Анын башкы себеби алардын улуулугунда экендиги талашсыз. Бирок агыштар түшүнчү. Бирок барбы аралашып эле жүрдүк, аралашып эле сүйлөшүп, немелерди талашып тартып дегенде чогуу эле жүрүп аттык. Булар ошол жерде ортосунда бир карамаштык болсо дагы элге чыгарган жок. Мына Азамат ушундай болду. Масалиев дагы Усубалиевди элге чыгарган жок. Балким өзүнчө кандай бирдеме айткандыр. Мындай сый менен жүрүп ушундай мамиле жүрүштү. Турдакун Усубалиев эгемендүү Кыргызстандын парламентине 3 ирет катары менен депутат болуп шайланган. Демек, анын эмгегин элибиз баалай билген тура. Башкача болоорун элестетүү деле мүмкүн эмес. Ал эми 2005-жылы Турдакун Усубалиев ардактуу эс алууга чыккан. 1999-жылы болсо анын 80 жылдык мааракесин өткөрүүгө өзү каршы чыгып, мамлекеттик деңгээлде белгилөөнү артык баш чыгым болот деп түшүндүргөн. Бул окуя анын нукура жөнөкөйлүгүнүн белгиси. Ошол жылы ага эгемендүү Кыргызстандын тарыхындагы эң жогорку
Кыргыз Республикасынын баатыры наамы ыйгарылган. Мен кантип ушу өзүмдүн тоюмду өткөрөм. Өзүбүз кыйналып атсак өлкө. Эгеменди болуп мынакей араңдан сорго бутубузга туруп атсак, элдин турмушу начарлап турса, баары талкаланып калган болсо, мен кантип той өткөрөм деп атайын кат жазып Акаевка өткөрбөй койгоңду сурап, өткөртпөй койду мынакей. Ушундай киши болбойт. Азыр жутунуп атышпайбы? 55 жашын өткөрүп атпайбыз, кээ бирчи 55 жашын өткөрүп атышат. 65 жашын өткөрүшөт, таң каласың. Кийин ал киши менен биз чогуу депутат болуп калдык мыйзам чыгаруучу палатада. Анан ошо киши келип ишенбай жүрчү, экөөбүз бир мурун иштеген жерлерди кыдыра алчы деп, анан ушу площадь жака мындай басып кыдырып, мына жер кандай болду эле, ушул жерден сен менин тилимди албай койдуң деп, ал кезде мен дагы айтып турдагы могу жерде мен мындай деп айттым эле, сиз менин тилимди албай койдуңуз, башкача болмок деп. Ошентип карап, да ошо эмне болсо дагы биз из калтыра алдык Кыргызстандын келечегине деген сөзүн айтып. Менимче математиктерден дагы, же болбосо статистиктерден дагы мыкты цифра дегенди буга ушунчалык мыкты билген. Ошо жана томдорун карап таң калып атам. Ар бир жыл боюнча цифрлар, так цифрлар. Ал эми жана шилтеме жасоо жагынан Турдак Нусубалиевичтей так тыккан киши жок болсо керек. Цифра деген нерсени Турдак Нусубалиевичтей мыкты билген менимче киши болгон жокко. Терминди көп колдончу эмес бул киши негизинен баягы экономика терминдерди колдончу, анан мына модный сөздөрдү, модный оборотторду колдончу эмес. Менимче бул киши Кыргызстандагы эң мыкты мындай айтканда саясий ишмер жана саясий аналитик жана экономикалык аналитик. Мындай кишини табыш өтө кыйын. Мен ушу китебин карап отуруп таң калып атам. Бүтүндөй бир эпоханы, бүтүндөй бир доорду тыкандык менен, өтө чоң тыкандык менен, окумуштуу академиктин тыкандыгы менен жазып калтырып кетти. Мен ушуга абдан сүйүнүп отурам. Ошентип 20-кылымдын башындагы дүйнө өзгөрүп, Россия империясы кулап, Совет мезгили курулган жылдары төрөлүп, кийин ошолу коммунизмди өз жеринде кургандардын башында туруп, эгемендүү Кыргызстандын дагы ардактуу атуулу, анын кыйын мезгилде жашаган жылдарында дагы четте калбай эмгектенип, 2015 жылдын 7 сентябрында калың журтун кайгыга салып, келбес сапарга кете берди. Кыргыз саясатынын патриархы аталган инсан зор тарыхтын көөсү гана эмес, аны жаратуучулардын чолпон жылдызы. Албетте, Турдак Нусубалиев алгач империянын каарын, кийин Совет бийлигинин орноп, Кыргызстан өлкө болгондогу окуялардын, 30-жылдардагы ачарчылыктан Кыргыз жерине жардам сурап келген казактарды дагы көрүп гана калбай, аларга өз үйүнөн орун берип, кийинки репрессия, улатамекендик согуштун, тылдагы зор баатырлыктардын көөсү. Андан кийинки өнүккөн коммунизмди өз жеринде кургандардын башчысы. Демек ал улуу жазуучу Түгөлбай Сыдыкбеков жазгандай 1000 жылы жашагандардан. Улуу инсандын республика жетекчилигинен кеткенине 34 жыл, каза болгонуна 4 жыл болду. Бул аралыкта ал улам мезгил сынынан өтүп, таза, эмгекчил, 70 жылдай саясатта жүрсө да, элдин бир да мүлкүнө кара санабаган жетекчи атанды. Быйыл Турдак Нусубалиевдин 100 жылдыгы. Демек, дале да болсо аны даңктаар мезгили алдыда.